Жылдызды жылдыз чимирип, о күн түндү жиптей ийирип, түрмөгү түмөн ааламды ким карайт күндөй тигилип? О кыргыздын жетпей чаңына нурай кылымдар калган жинигип. Анткени ырыстуу элим соо жетти ушул ыр-күүлөр менен биригип. Карачы, сөз баккан элдин сөөлөтү сиздерден да турат билинип. Алмадай бышкан асыл сөз бүгүн алдыңа түшсүн күбүлүп. Медер кут күткөн мекенден, шекер сөз күткөн шекемден, толкуган элге ырдайм деп мен да толкундап келдим сүйүнүп. Жолборсту менен ак жолдон, шекеме жорго сөз менен бак конгон. Бүгүн бакыттын жетти шаарына, кече баштаган сапар таш жолдон. Эң Элмирбектей досуна эриш болгону бак болгон. Анткени ал тууганбай өкөнө алтын туткан сап болгон. Ээрчишкен эки бүркүттөй экөө тең бирдей маш болгон. Бүгүн 50гө чыккан шекебиз кезинде биздей жаш болгон. Бүгүн ашууга чыгып кыргызга да ат-жотун берген чак болгон. Халкыңыз келдиң урматтап, сиздин кадырыңызга баш койгон. 50 жашыңыз кут болсун, шекем эркеликке шак койгон. Андагы чырпык бул күндөн алп терек болгону шак болгон. Эмиң 60ка да жетиңиз, андан да өтүп кетиңиз. Ден соолук болсун, башкысын урабас алтын так болгон. Сиздин ата энеңизге рахмат, шекер сөз төксүн элге деп, ай, сизге бир Шекербек деген ат койгон. Капырай чымчыкпы десем улардай, бу сулуу чырпыкпы десем чынардай. Куулуп турган акынсың, кулун мүчөк кунандай. Зымпыят укмуш фигураң түм эле зым менен бекем буугандай. Апапак экен бети да айранга күндө жуугандай. Көргөн жанга бул сулуу көрүнө берет уяңдай. Бирок айтышка чыкса бизди куйт тим эле чымчыкты кыргый куугандай. Эң эле азо акынсың сен, элкинде өскөн куландай. Жигиттерде көз жокко ушу кыз барбың айтчы нурайдай. Сени жалгыздык каптап келатат жана жамгырлуу түнкү тумандай. Колуңда жанган панардай, мойнуңда коргор тумардай. Жан шеригиңди таптыңбы, таба албасаң мага айт. Ошо мен табып берем, уялбай. Ажайып куз бейиштей менин аксыдан өттү жаштыгым. Ак сакал кебин көп уктум да, агырга толду баштыгым. Айткан сөзүн уктуңар Акмат акын жакшынын. Өлөрчү мени мактадың, андан өлчөнбөс бакыт тапкының. Ушинтип кыйла жанды күйдүргөн, кыйла акынды сүйдүргөн, о калкым кыздары кыйын аксынын. Кыздарга катың айтпаганда, кырамды төштөн какпаган, ар намысын сатпаганда, ажалдан башын тартпаган. Өзөгүн келди жоготпой, өлсө даң өзүң ачкадан. Өзүңдөн кыргыз садагаң, өлтүрбөй өнөр сактаган. Шедевр угам деп келдиң, акебиз Шекербек деген актадан. Тулпар кылып талпынтып, Шекемди Тууганбай атам таптаган. Тамшанткан эчен жаш жандардын, аке талантың бөлөк башкадан. Өнөргөң ой, өнөрүң ой, сиңген өз элгең ай, аке мен өзүңүз менен мактанам. Жан элең сөзгө чебердей, жамагың чыктың эленбей. Улуткаң айткан бул сөзүң угулбады тереңдей. Жуумду бир күн табам деп, журтума кызмат кыламын, жүрөмүн далеге белбей. Мен терикпей өмүр сүрөмүн, телибайларга теңелбей. Анан күйөөгө чык деп эртерээк, күйүнөсүң эжемдей. Каптады деп жалгыздык, эмнеге кайгырасың энемдей. Ой, күйөөгө тийүүң оңойбу, сага күпсүф десе эле келердей. Анан аял бол деп бирөөгө ар айтыш сайын какшайсың, шакылдап ой жагы тынбаган ай, аялда айылда шарапатсыңдың ой жеңемди. Чамымба, Нурай, чамымба, жакшы ойлор болсун жадыңда. Энелер сууну тамызат, элдик бул алтын тамырга. Жеңемдей болуп кеттиң деп, ойнука жек көргөн ойго малымба. Кыргыздын барын сүйөмүн, мен бар кыргызга күйөмүн, адалдык бар го жанымда. Ар кыргыз менин атамдай, ар кыргыз менин апамдай, демек адамдык бар го канымда. Эң акылдуулар жаш чакта көрөт дейт карылык үчүн камылга. Тулпанда гүлдөйт кулпурат, эгер тиге алсаң өз малында. Сени бир жакшы зор бакыт мага күтүп турган сыйт айылда. Менин коңшу бир орус Кемпир кошунам бар, ошо жанымды салат жалынга. Анткени баласы жок байкуштун да кан дегит ойнойт жанында. Сен дагы жарыңды тап, бала тап, жалындабо күйгөн чагыңда. Энелик деген зор бакыт, бул эр менен табар табылга. Эртерээк ой табып жарыңды, Кудайым ачып багыңды. Чекчеңдебей турган кемпир болай, сен ошо чеберелердин жанында. Көбөйүш үчүн кыргыздар көп тоскооло болгон бир кыз бар. Бактысын тапсын эртерээк да бакыйган сиздей унур кыздар. Үлгүң алсын жашоодо өзүңдөн далай уул кыздар. Ой, бизде карапайым турмайлык, канды да кайгыга салган турмуш бар. Бирок турмушка баштың ийбестен, көр дүйнөнү сүйбөстөн, күн күн сайын эй бешик терметип, ай, о миң көбөйсөк экен кыргыздар. Негизи эли жок жигит көсөмбү, эри жок эл журт бекемби? Уу бакыт деген уу экен, бул ушалай турган бекемди. Көйгөйлүү нечен жашоодо калкым көрбөдүңөр неченди. Бирок эл журтун даңктап сактаган мактагыма келет неченди. Улуттун багы деп билем ушул бүгүнкү шекемди. Анткени сөз жок болсоң, улут жок. Сөзү жок ошол элдерди атасак болот бечелди. Элмирден калган эл журтту мен даңктайын ушул мекенди. Шекемдей болгон акеме Кудай берсе экен дейли неченди. Кубантып шекем неченди. Ай, айтор 100 жаштын дамын таттырып, сизге сиздин жылытсын Кудай чекеңди. Үмүттүң үзбөң, агатай, буйрусаң үйлөнүң, үлпөт тоюмдан үйүрлөп жылкы сойдурам. Кыз оюнду кызытып, буйрусаң алтындан бакан койдурам. Кара малды сойдурам да, кара жердин ойдурам. Калкыма чоң той берип, ошондо сенин кардыңды мыктап тойдурам. Акындын баарын чогултуп, аксынын ичин шаң кылып, таң аңыз болчу той кылам. Жадаткан карындашыбыз жарга кетип жатат деп, ошондо жар жарды сизге ой чойдурам. Анда шекемен андан өтөлү, шекемен анда көчөлү. Акем акындардын чечени, акындардын көсөмү. Кара жагын жандырбай, акем калкына кызмат өтөдү. Музыка дайым жаңырсын да, муң чалбасын көчөңү. Акесиз эскилердин бирисиз, таң эстекемдин изисиз, ак таңдайдын бирисиз, таң ашыкемдин изисиз, тулпарлардын бирисиз да, тууганбайдын изисиз, залкарлар жолун жолдогон бүгүн заманамдын жүзүсүз. Эл тердең иштеп, тер төгүп, эл журтка кызмат жасадың. Көңкү журт каңыр төгүп, көкөң уулуң өтөдөй, дагы да көтөрүлсүн атагың. Чек эмес сага жанага, дагы да чексиз жумуш жасагын, дагы да көп ашарың, дагы да көп басарың. Улуткаң ой кылып кызматтың, ай, акесиз узак өмүр жашагын. Сенин сөзүңдү туудай кармайын, мен сөйлөттүң о сөздөн арнайын. Апаң, атаң үчөөбүз ак никелүү жарыңды биз аңсап жүрбүз ай сайын. Ошо чоң той берсең тоюңда, мен тойгончоңоң ичип чардайын. Жар жарды өзүм ырырдап да жагалданып сайрайын. Бирок эртерээк болсун деп тилейм, ай, Нурай кыз 10 жылы күтүп калбай. Шекемнин карындаштары, жаркыттың далай сахнаны. Изат менен Нурай кыз айтыштын өчпөс акшамы. Эжеси жокто сиңдисин негедир сүйгүм келе баштады. Айтылып кетпесе экен ак сүйүүлөрдүн дастаны. Эгер сүйөм деп койсом Нурайды, айтып коет Изатка мындагың аксылык айылый даштар. 10 минут берген энчилеп, ойлоймун ушул убакты шекемдин мыкты эрки деп. Айтып өттүң акындар, ар дайым ак тилек айтып келчи деп. Эл журттан сурайм Нурайга бир элирип бата берчи деп. Эгерде бул жылы чыкса турмушка, мен бир тай берем энчилеп. Айлансын о жигит багыңа, адалсың о сүйгөн жарыңа. Ашыгып алып алуучу жигит бар эмне тайыма. Антсе да аман жете бер да ийгиликтин таңына. Ушул ооматтуу кыргыз эл менен, ала тоо кыргыз жер менен баарыбыз күбө бололуң, ай, мындагы бакыйган кыздын багы.